Мына мен топогонго мен. Биз топогон кылабыз. Эфирге коесуңар. Жок, токтот, фиксировать работу. Бир минут кармасаңыз, ордуңуздан чыгарып үйлөңүз, катуу үйлөңүз. Анда наркология, спирттик ичимдик ичкениңизди тастыктоо үчүн наркология баралы, байке. Майли, жазың, мага өзүмө жазың, лично өзүмө жазың. Сизге жазат, ошончо сөгүнбөбүз. Өзүмө жазың, майли. Саат. Байке, кафеден чыккан, тууган күнүм бүгүн, байке. Ким, байке? Нурбек байке. Түнкү саат 3дөр чамасы. Бул автоунаанын айдоочусу бир жакка шашып жатканбы, жол чырак кызыл жанып турса дагы өтүп кетейин деп чечкен. Бирок кайгуулду көрүп калып, токтогонго аргасыз болду. Жөө адамдар өтүүчү чийилдин ортосуна келип токтоду. Бул, албетте, эреже бузгандык. Айдоочунун мындай кылыктары анын абалынан шек жаратты. Андыктан кайгуул кызматкерлери унааны башкарып бара жаткан киши сообу же маспы, текшерип көрүүнү чечишти. Эфирге коесуңар. Жок, токтот, фиксировать работу. Айдоочу унаасынан чыгып, бир шылтоолорду айтмыш болуп, билиш тааныштарынын аттарын атай баштады. Мындай аракеттеринин майнап чыкпаганын түшүнүп, акыркы айласы катары күбөлүгүн көрсөттү. Камераны охрананы өчүрүп койгула. Шайдын өзү ишет. Турумда. Жол эрежесин билип кетсиз. Сообщение өтүп кетсиз. Каяка барып? Каяка баратсыңар? Үйгө? Үйгө? Каяктан келдиң? Жа, байке. Адрес проживания айтып коюңузчу. Кандай? Адрес проживания. 52. Байке, ну неме, алкотестерге үйлөп коесузбу? Уруксат берсеңиз, а? 29. Бир минут кармасаңыз, ордуңуздан чыгарып үйлөңүз, катуу үйлөңүз. Жок, андай эмес, байке, кармаңыз өзүңүз. Үйлөңүз. Дагы, дагы. Алкотестер спирт ичимдиги бар деп көрсөтүп атабы? Көрсөтүп атат. Бирок болбой эле барып биз жактан текшериш керекпиз. Наркология бөлүмүнө. Байке, ичтиңиз беле? Жок. Анда наркология, спирт ичимдик ичкениңизди тастыктоо үчүн наркология баралы, байке. Жактан нарушенияңызга жазып берем, жактан наркология текшеребиз. Проблема жок. Дальше наркология текшеребиз. Без. Старший ким? Старший бизде, экөөбүз тең старшийбиз. Канча киши бар ичинде? Иә. Көппү? Таксиге салдыңыз? Шашпай ак неме көрсүн, биз барып жактан наркология өткүзсөк, убакыт өтөт да. Азамат. Иә. Прессаны азыр эмес эми, бирок азыр, байке, азыр бир машинада турган да, азыр болбойт да негизи. Андай көп эле толтура Бишкекте деген күнүгө болот андай. Акырын эметсе болот, бирок байке, азыр эмес да, наркологияны өтүш керек биринчи. Эми мен айтып атам. Бирок ал, байке, айткан ал болбойт, кагаз түрүндө жазып бериш керек да. Жактанчы наркологдор жазып берет, ичкен, ичкен эмес деп. Жок, аны айтып атпайм, ал айтканын айта берет, кагаз керек, акт керек, акт. Айбек байке. Алып нарушение. Сумма штрафа 1000 сом болуп, 15 күн 500 сом. Сен жүрүшүң. Азыр машинага отурбай. Отур. Эй, азыр дегенчи. Так, сейчас. Биз наркология борборуна жөнөдүк. Мына ошол жактан айдоочу достору менен сыра ичкенин айтып берди. Айбек, вы что пили? Пиво пил. Все, сейчас заберут его. Сейчас я заберу. Ну подождите там сейчас. Там у нас Там же дела стоят. Чисто. Не работает? Реакция. Не работает? У вас реакция. Да. Еще главное. Свердлов районунда бир адамды багажникке күч менен салып жатышат деген маалымат диспетчерге келди. Биз окуя болгон жерге жеткиче тартип сакчылар коопсуз шаардын камераларынын жардамы менен эмне болуп жатканын Өзүнүн, братан, өзүнүн балдары эле, классташ балдар просто ичип машинага отурбай атат, ошону ооба. Жок, байке. Биз сала албай атпайбызбы? Ошо сала албай эле мен болуп. Урдум мен. Солук Саламатсыздарбы? Булар Дос бала алып кетип отур бизге. 8де болчу булар. Бизде канча? Бизде отурган болчу. 8. Все, нормально. Биз булар менен чогулупту. Мен администратор. Ким биякта? Ызылдабай тыш тарап кетти. Ким Булар отурган 8өө. Көрсө, жигиттер бир кафеде отуруп, бириси ашыкча ичип алыптыр. Унаага отурбай, эч кимди укпай баштаганда достору багажникке салып коюшуптур. Мына мен топогонго мен. Биз топогон кылабыз. Да кылабыз. Безопасный болот, биякта айдап атат, машинага сала албай атат. Ошон үчүн келдим. Айдадым. Жайындабы? Эмнеге? Мындан бүт жайында. Ичмей ичкен жоксузбу? Жок. Ошону текшерип атабыз. Сураганын инспектор бербейсизби? Жок, просто жөн жөн текшерип атты. Жолшаевич, мен сизге жакшы эле эскертип. Ооба, сен дос балага келип. Нурс. Водитель ичкен жок, эмне күнөө? Текшерип. Досум, текшерет, бөлүнө проверка, ошого рейд кылып атыр. Отуруп кой. Водитель отурсун. Братан. Өзүнөн айдап. Жок, братан, өзүм адай айтып атырмын го. 5997. Каяктан болот? Табактан болот. Жок, эмнеге токтоттуң? Кайсы правиланы буз? Правиланы бузсам айтып отуруп баштасам. Эмне дейсиң? Эмне болду? Акылсың ошондой эле. Эмне болду? Майли, жазың, мага өзүмө жазың, лично өзүмө жазың. Сизге жазат, ошончо сөгүнбөңүз. Өзүмө жазың, майли. Сен саат текшерүүчү. Камера. Тур, майли, өзүмө жазсын, лично, водитель, свидетельге жазба. Өзүмө жазың. Сизге жазат, текшерип коюңуз. Бербеш болот. Мына проблема, мен бузсам, мен өзүмө жазың. Бул машина менен досум болот. Бар, отур таттака. Кайсы жерге барасыз? Я. Кайсы жерге барат? Кийинки барам. Нарколог. Маселени акча менен чечүүгө аракет кылган айдоочулар, жарандар көп кездешет. Көп эле учурда каражат жардамга келе албайт. Ушундай окуялардан бир нечесин көрсөтүп берели. Скорая помощь приезжает, мы даем деньги. Не, возьми, ты заработаю, ты пришел, чтобы не. Кечирип родной байке. О, байке. Кол салып аткандан айдаш деген Классташ балдары, дос балдары машинаны ачып кубалап тепкиледи жигит. Байке, блин, кечирип коюңуз. Кубалап тепкилеп атат. Бир жерде балдар тепкилеп. Байке, качтым мен машинадан. Байке. Жазсын мына. Жок, мен арыз жазбайм, байке. Просто, блин, классташ балдар менен кичине түшүнбөстүк болуп кетти, байке, түшүнөсүңөр го. Мен туруп эле бермекмин мен. Байке, кечирип койгулачы, байке, акчаларды. Айдакчы эртерээк дегенден айдап кеттим, болду, турмакмын мен жөн элечи. Байке, түшүнүп койгулачы. Ким тепкиледи, байке? Байке, блин, эч ким тепкилеген жок, просто, байке. Машинаны тепкиледи, байке. Ашып кетсе, байке. Жок, о, просто, байке. Блин, түшүнүп коюңузчу, байке. Кафеден чыккан тууган күнүм бүгүн, байке. Ким, байке? Нурбек байке. Нурбек байке, машина. Арыз жазбайм просто, байке. Блин. Байке, акчасы кереги жок. Жигит, мындай болуп атат. Мунун Мен айке жаап бер, эртерээк айдаңызчы, мени кармы, мен куткарган үчүн неметип атам, болбосо турмакмын мен. Байке, байке, кечирип коюңузчу, суранам, байке. Тууган күнүм, жигиттер, мен токтоп бермекмин. Байке, сунуп атам го, байке. Машинаны тепкилеп атат жигиттер, жазбай эле коеюн, мындай. Байке, буну алып эле кете бериңизчи, байке. Кечирип коюңузчу, менден кетсин, байке. Кечирип коюңузчу, байке. Бияка кубалап атат, отуруп келипсиң. Мен өзүнчө кубай эле, байке. Дос балдарым көтүп отпойм, братан. Андай болсо да эмне кылса болот? Отуруңуз, баса бересизби? Машинага отуруңуз. Болду, ал өзүңүз сүйлөшүп туруңуз. Жок, жаныңарда турат. Мен тиги светофордон тигинден катын эметкен үчүн, куткарган үчүн качып атам да менчи. Ылдамыраак айдап кетиңизчи деген үчүнчү. Байке, жазбай эле болбочу, байке. Мен таанайм, клиентим мен. Эмне үзүп салып атып? Пассажирибизди ары отургузбайсызбы ар жакка? Ары отургузайын, жок, отуруп турчу эми. Просто мындай болуп калды, тиги жерден балдар муну сабап атты. Анан бул чыргап келип туруп эле машинага отурду. Байке, кечирип койгулачы, байке. Мендей болгон жигит болбосо, тууган күнүңөр болбон, байке. Эртең бирдемке болуп, ДТП болсо, сиз жооп бересизби бияк? Жок, ДТП болбойт, байке. Кандай болсо да, ал жакта 8-9 секунд турат. 9 секунд эрте чыгып кеттиңиз. Байке, бир кечирип койгулачы, байке. Кимдер сабады сизди, байке? Эч ким саба жок, байке, кечирип койгулачы. Жакшы элеби баардыгы? Жок, водитель айтып атат. Эмнеге ал өтүп кетти? Жок, байке, блин, шаштырдым мен, менин күнөөм, байке. Бул шаштырып. Каяка шашып атасыз? Мен, байке, эми жан керек да, любой адамга туурабы, байке. Болбосо мен деле. Любой адамга жан керек да, байке. Жок, болсо 102ге чалбайсыз, мына 102. Жок, мен андай көп бала эмесмин да, братан, 500 деп сунуп атам, братан, болбойт. Көрүп атасызбы, бул жакта эмнеге антип атасыз? Кечирип койгула. Кечирип коюңузчу, байке. Жок, колум кармап кой, братан. О, байке, рахмат, байке. Кайсы көчө? Байке, ар жакта көп деле убакыт эмес болчу, бизге күтсөңүз. Жок, байке. Артынан тиги светофордо турганда кубалап келатпайбы эки балачы. Жол эрежесин бузбай айдаш керек. Үй номеричи, байке? 28. Кечирип коюңуз, байке, ал жагын. Канча жаштасыз? Байке, мен 23кө чыктым бүгүн. Байке, үч баланын атасымын, ишенип кой, братан, алдыма түшүп. Братан, дос балдарым менен отургам. Дос балдарым менен кол көтөрүп баштаганда чыктым сенатордон, родной. О, братан, менден кетсе, кечирип койгулачы, родной, байке. О, байке. Байке. Бияка качтым да, тиги балдар кубалап туруп, тигине кубалап атканда эки бала. Анан тиги дагы коркуп, эртерээк айдап коюңузчу, байке, деген качкам да. Болбосо жай эле айдамак да, мен жөн эле туруп бермекмин. Тиги бала такыр коркуп, байке, эртерээк айдап качып кетиңизчи дегенден качып кеттим да. Эми аягы эмне болду, өзүңүз эле? Ошол дейм, карабайсыңбы. Өзүңүз эле неме болуп атпайсызбы, жол эрежесин бузуп, бияка бизге кармалып атпайсызбы. Мен тигини Антип укпаш керек да андайлардычы. Тигини ойлогом. Тем более мас экен, андайлар укпай жүрүңүз да. Тигинин айынан мен жөн эле силерге барам. Мындай кызык окуялардын бири: таксист салондо чылым чеккенге уруксаат бербей койгондо, кардар жол акысын берүүдөн баш тарткан. Айтыша кетишкен көйгөй милиция кызматкерлеринин кийлигишүүсү менен чечилди. Төлөбөйм деген жокмун. Просто ошо ичкенчи, азыр карай берейинчи, чалымчы. Почему алар бизгечи айтпайт да, силерге кандай керек? Эми аны Курэшиби. аны диспетчер менен сиз өзүңүз ошолорду керек. Байке да заказ берген Жеке заказ калганда үйгө алып. Тем более сиз заказ берген эмессиз. Жок, эми эженин күйөөсү мен да. Түшүнүп атам, байкеси. Азыр эмне кыласыз? Счетту төлөбөйсүзбү? Жок. Счетун төлөйм. Төлөп коюңуз анда, ушул жерден эле бүтүрүп коюңуз. Зачем? Азырча. Эми диспетчерге сиз чалып сүйлөй бериңиз, байкеси. Диспетчерге азыр деле салып неме кылсаңыз, сүйлөштүңүз? Айтылган эмес экенби? Айтылган эмес. Полностью төлөп, төлөбөсөм да силер чыгыла дейт. Анан мен айлык Сиз азыр сиз неме кылдыңыз? Төлөп койсун болду деп атасызбы? Башка разногласия жок. Байке, счетун төлөп коюңуз. Эми кимсиз? Менби милициянын штатына көрсөтүп коюңуз. Молодец. Ким? Старшина милиции Арсенбеков. Ким? Кыргызстан. Окуйсузбу? Старшина милиция Арзыбеков Элистан. Төлөп коюңуз анда, биз дагы неме. Жок. 212 сом болуп, мына зависать этип атат биздин астыбызда. Жана магазинге кирип. Штрафын жөн эле төлөп койсоңуз болот да, байке, разногласия кылбайчы. Жок. Мына ушуну менен ТВ Кайгуулдун кезектеги чыгарылышын аяктайбыз. Бар болуңуздар жана эрежелерди сактагыла.